COVID-19 медицинанын кандай акыбалда экенин бизге көрсөтүп койду да. Ушул бизге сабак болуш керек. Ошондо жалпы 280 орун, мына көрдүңөрбү, баардык шарттары менен болуп калат да. Эми ар жак кандай болуп атат? Бул жакта баардыгы даярдап койдук эми. Азыр суу менен суу уланды. Ошондо бул 100 орундук. Аркыларда бүт канча? 95, 95 болсо, 280 болот. 200. Ушул жер менен эле ковид. Ооба, ушул жерде центр Ушул болот. жерде бүтөт экен, а? Бүтөт, кудай кааласа. Ушуну тездетип берсеңер. Оштун баардыгы шаардык Кандай сактасын эми ошону. Бир жерге, ушул жерден алып келип алып. Ооба, анан шаарды дагы именно 280 болуп калат. 280 болуп. Ковидке именно ылайыкташканда боюнча маселе болбойт. Бүттү да. Анын үстүлөрүн жаап атат. Ошондо жалпы 280 орун, мына көрдүңөрбү, баардык шарттары менен болуп калат да. Кудай буюрса, мына 10до мына бүтөбүз деп атат, 10уна. 10уна бүтүп калса, мына 10-15инде. Мурда 180 эле, азыр 100 кошулса, 280 болот. 280 болуп калат да. Ошондо 280 орунду наркыларда толук капиталдык ремонт. Мына көбү айтып атпайбы, мамлекеттер анан мына больницалар оңдолбой атат, андай мындай деп. Мына 50-60-жылкы курулган больницаларды ошо капитализациядан акча бөлүп, толук ремонттоп бүттү шарты менен. Мына курулуп атат. Ак Тилек бүттү. Эми бул оорукана менен төрөтканабыз калды. Ошондо шаардагы ооруканалар баардыгы буюрса талапка жооп берип калат да. Мына ушуну элге дагы айтыш керек да, ушундай шарттар болуп атат эми. Да, медицинага вообще көңүлдөр бурулбай калган экен. Эми мына азыр мүмкүнчүлүккө жараша. Бул бир эле Ош шаарында эмес, баардык жерлерде ушундай жакшы шарттар кетип атат. Мына эми кечээки пандемия, COVID-19 медицинанын кандай акыбалда экенин бизге көрсөтүп койду да. Ушул бизге сабак болуш керек. Мына башка нерсебиз болбосо да, медицинага, элибиздин ден соолугу үчүн баягы көңүлдү бурушубуз керек экен да. Мына буюрса, мына шаардыктар силер аркылуу, кудай буюрса, тынчсызданбаса болот, дагы бир 10-15 күндүн ичинде бүтүрүп беребиз. Мына жалпы 280 орун бүт, мына центральный, мына жидкий кислороддору менен, баардык шарттары менен болуп калат да. Баягы кислородный концентрат, ИВЛ аппарат деп дагы эме кылабыз. Ушул жерде толук шарттары менен, мына центральный отопление, бул жерде жууна турган жайлары, мына туалет өзүнчө отдельный бар. Ар бир эшиктен өздөрү кирип чыгат, баягы контакт бири бирине болбойт. Мына толук ушуга азыркы ковидке мына карата шарт түзүлүп атат да. Ушундай оор, кыйын мезгилде мына эл үчүн дагы иштеп атасыңар. Мына азыр эми баягы азыркы ооруну көрүп атасыңар да, ковид көбөйүп атат күндөн күнгө чейин. Ошону тезирээк ушу силер жакшы иштеп бүтүрүп берсеңер, 280 орунду болуп калат. Мына элибизге, шаардыктарга бир топ жакшы болот да. Баягы кудай сактасын, согуш болсо деле жигиттер автомат көтөрүп алып кетет. Азыр биологический согуш болуп атат. Мына согушта кызмат кылып атасыңар дегенде эл үчүн. Ийгилик болсун, а? Баягы уста көрдү деп коет го, уста көрүп кетейин. Макулбу? Эртеңкиге бир эки кой союп, жакшына берип берейин, балдар, а? Шорпо кылып ичип, жакшына курсак тойгозуп эми. Кеп анда эмес, просто силерге кичине баягы күч кубат болсун дагы, а? Макулбу? Эртеңки обед менен болсун эми. Сүйлөштүкпү? Болуп турмайлы, жакшы, ийгилик болсун, Кудайым колдосун баардыгын. Рахмат. Столдор дагы коюлуп атат мындай. Коюлуп атат, баардыгы. Биякта баягы горячая вода снабжение жок да, только отопление. Мына тездетип эле, мына жаан чачын болуп. Канча? Бүгүн кудайлар турду эле, гүл ачылды, эртеге 5-6 күн менен. Эмелерди алмаштырасыңарбы, жыгачтарын? Болду, алып салабыз азыр, эски калды. Анан бул мындай эме эмес беле, кичинекей эмес беле. Азыр өстүрүп, бияка чыгарып, чыгып калдык, муну кичине. Мынага жарашыктуу болуш керек.